Ассалому алейкум, достор! Достор, мына бүгүн Жайыл району Ак Башат айылында выставка өтүп атат. Буюрса, выставкага келдик. Силерге колдон келишинче маалымат берип кетебиз. Каналга катталганды, лайк басканды унутпаңыздар. Мына, достор, могул жакта жалаң эки тиш кочкорлор. Биз жылайлы. Два зуба дейт, эки тиш кочкор. Выставкага келгендер жана атышкандар, достор. Мына, достор, бул жак төрт тиш, четыре зуба, төрт тиш кочкорлор. Достор, кочкоры абсолют дейт. Бул эң взрослый категориялар экен, жаштар. Бул абсолют кочкорлор. Вот снимаю абсолют. Арашандар, токтулар. Ушул жака коюп коюшат экен. Элдер келип көрүп, кармалап, ээлерин издеп таап, сурап, линиясын сурап, алчулар даже алып атат дейт. Мен пока көрө элекмин. Козу кочкорлор. Ассалому алейкум, байке! Сиздикиби бул койлор? Жок, бар эмес. Кайсыл сиздики? Эки буру. Могу эки буру. Наркы күч. Наркы эксперт. Бул жак матки дейт. Кайсы канал? Каналга жакыныраакмын да. Яркий дейт, токтулар 2022 дейт. 2022 чыкты. Жаңағы катышкандар. Иә. Кулак 24. Кулак сиздикиби? Могу экөөбү чыгарылганбы жаңы? Жок. Мындай сатканга эле. Булар сатканга алып келдиңерби? Мына могулар сатканга алып келиптир. Сатканга да кайсыл жерде алып келип? Ушул жерде болот да. Биякта экөө бар. Канчадан сурап атасыңар, дос? 10 000ден, э? Канча тиш? 1,5. Эки тиш. 10 000ден. Боюнча эле? Бою 88, 87. 88, 87 дейт, достор. 10 000 доллардан дейт, достор. Эки матка. Линия. По кличке Лева, Кочкорик. Лева первый. Помогите вдвоем, один. Помогите. Помогите вдвоем. Бак, пожалуйста. Лева. Камбаров Абдурахман. Возраст? 6? 6 месяцев. Лева, Лева. Рахмат. Достор, 6 айлык. Следующий у нас Камбаров Абдурахман, по кличке Верту. Лева. Второй, да, кличка Верту. Верту деген козу. Линия красавчика. Красавчиктин. Возраст? 4 месяца. Четырехмесячный кочкор, кличка Верду. Следующий кочкорик. Красавец. Камбаров. Мына, жигиттер, могу Узбеков Улан байкебиздин кочкорлору, эки кочкору чыгат экен. Первого, второго по очереди. Кличка. Нет, дизель первый, да? Дизель. Это первый, да? Просто кличка первый, да? А, первый экен. Первый. Успеков Улан, линия. Линия. Здесь написано диктор Гулливер. Да, Гулливер. Гулливера? Да. Ну здесь Дикстер, да, тогда? Диктор. Проведи вот так, Ислам. Ислам. Так. Линия Гулливера, кличка Гулливердин. Линия Айсберг, дизель кличка. А, линия Айсберг. Айсберг, да? Кличкасы барбы? Дизель. Дизель. Дизель экен. Айлансаң. Дизель. Канча ай? Канча? 6 ай. 6 ай. Әдемі сұлу екен өзі де. Ұзыннан жатқан. Русу так всем покажите. Кыркбаев Бейбит. Потом второго. Жанай деген байке экен могу. Так, первый у нас кличка. Жанай деген. Первый, так и есть. Первый экен аты могу. По кличке Первый. Канча ай? 4 ай. 4 ай. Четырехмесячный могу, 4 айлык экен. Линия корабля. Линия корабля. Линия корабля, Беловодск. Рахмат. Беловодский. Дөө деген, дөгүнү. Возраст? Кайман аты менен. 3,5 месяца. Линия корабля. А, корабльный линиясы экен, достор, бул. Линия корабля, 3,5 месяца. Сзади. Юсупбеков. Рахмат. Следующий у нас линия корабля. Широкий по отцу. Канча ай? Нет, кличка Каракөз. Он же, да? Да. Каракөз. 6 ай. Ровно. 6 ай ма? 6 месяцев ровно. 6 айлык экен. Готовится Адилов Болот. 6 айга жакшы. После Болота Равиль. Мамасы прямой носорог. Кулактары. Бурая матка у него. Бурый? Бурый. 6 айга жакшы болсо керек. Все, Рахмат. Адилов Болот. Бас. Тамаша. Адилов Болот байке экен. Так, бияка, бияка. Это лидер, да? Кайман аты. Первый кочкорик, кличка лидер. Кайман аты лидер экен. Кайрап. Айлантырып. Линия Шарпе. Шарпейдин линиясынан. Сын Шарпе. Сын Шарпей. Канча ай? 6,5. 6,5. 6,5 месяца, друзья. Так, Рахмат. И второй кочкорик Магнат. Ошол эле байкенин экинчи кочкору Магнат деген. Также Адилов Болот, Магнат. Тоже, да, сын Шарпе? Бул да Шарпейдин баласы экен. Сын Шарпей. Усимбаев Равиль готов? После него Рамазанов Альмир. Канча, байке, ай? 6,5 бул деле. Экөө бирдей. Бул да 6,5 ай экен. Баев Равиль деген байкебиздин козу кочкор экен. Канча ай, дос? 5. 5 айлык, 5 айлык козу кочкор. Покрути. Айлантыр. Кличка. Красавчик. Красавчик. Красавчик деген байкебиз. Сам придумал, да? Сейчас придумал, да? Линия лимона. Лимона, линия лимона. Рахмат. Рамазан. Рамазанов. Линия молодого. Молодой линиясын кайрып койчу. Кличка Зак. Канча ай? 10 месяцев, да? 10 месяцев, 10 айлык экен алар. Бияка келип анан элге да көргөзүп кетелип атат. Бул жакта Рахмат. жюри присяжный. Самыр или Акниет? Сабыров. Первый Азим деген кочкорик, байке. Кличка Акниет. Акниет деген козу кочкор экен бул. Линия длинного. Длинныйдин линиясы экен. Покрути, покрути. Да, давайте, тащите, тащите. Азим, Азим, также. Байке, канча ай мынау? Айлык. 3 ай. 3 айлык экен, трехмесячный экен бул экинчи Бияка, кочкору. бияка, бияка. Линия ландраса дейт. Айлантыр. Жакшы экен мунун цвети и расцветкасы. Кочкорик по кличке Сусамыр. Канча ай? Сусамыр деген каймана. 4,5 ай. 4,5 ай. Линия ландраса. Рахмат. Вот так, вот так, вот так. Всем покажите. Артыкбаев Бакыт. Алмаз Мурзаев. Мына, достор, Алмазов Жыргал байкебиз. Так, Жыргал байке, у вас тут двое? Почему не написано здесь? Султан. Не, первый давайте. Султан. Султан деген кайман атым. Линия длинного. Алмасов Жыргал, кочкор по кличке Султан, линия длинного. Канча ай, байке? 3,5 ай. 3,5 ай. Да, это также он. По кличке GTI? Бияка, бияка. Покрути. Кочкорик по кличке GTI. Арашын го, аванс кеткен куйругу дейм да. По-нашему GTI, да? А, это он же был, да, уже все. Санджар. Ишанов Санджар. Так, кличка Красавчик. Это Мурзаев Мирлан. Мурзаев Мирлан байкебиз. Кайман аты Красавчик. Канча ай аты? 4,5 ай. 4,5 ай. 4,5 месяца. Кто первый, кто второй? Ишанов Санжар деген байкебиз экен могул. После Санджара Успеков Улан. Эки козголуп. Ишанов Санджар, номер один. Давай, кто первый, кто второй будет, чтобы понимать. Да, светлее первый, чуть-чуть темнее второй. 10 месяцев. 10 айлык экен ал. Разворачивай, посмотрим. Линия шедевра. Линия шедевр дейт. 10 айлык козу. Кличкасы Красавец. 10-месячный ребенок. Сын шедевра. Сын шедевра. 10 месяцев вот кочкорчик. Красавец. По кличке Красавец. Рахмат. Последний. Камбаров Абдурахман. Хорошо. Мына бул деле ошол эле байкеден кочкор. Так, сюда ближе, ближе, ближе. Кочкор по кличке Боро. Линия Викон, да? Викон. Бора, Бора деген кочкор. Линия Виконда. Линия Виконда. Кочкорчик. Карабалда тоже. 10 месяцев. Канча ай? Юсупбеков Джанай готовится. 8, 9, 9. 9 айлык экен. 9-месячный кочкорчик. Возраст какой? 9. 9 месяцев. 9 месяцев. Крути, покрути, покрути. Рахмат. Канча чыкты? 87. Поставь на землю, пускай. Жерге койбой, жерге турасың. Пускай. Завяжи-ка ее. Ну? 86. Вес 86 килограмм. 86 килограмм. 86 килограмм чыгып турган. Канча экен мунун жашы? Кечип калды. Так, следующий Джусупов Нурбек. Эки тиштер. Эки тиштерби? Жаштар айтып, эки тиштер деп эле айтат. Джусупов Нурбек. Эки тиш экен могу. По кличке, как, Санза, да? Кличкасы кандай? Санза. Санза деген. Кличка Санза. Сколько? Вес 83. 83 килограмма. 83 килограмм. Эки тиш могулар, достор. Кылыкбаев Бейбит деген. Правнук Формана. Доллар, доллар. Ага. Так, айлантыр. Жакында. Могу да жакшы экен. Шарпейдин. Канча ай? 6 ай. 6 ай. Кличкасы Сарбан. Рахмат. 96 сантиметров. 129. Чуть-чуть подождите, сейчас, не торопитесь. 129 болуп. Эралиев Данияр. Эралиев. Нет, это Эралиев Данияр. Эралиев Данияр. Кличка Платон. Платон. Вес 129. 129, 129. 94. Линия ушастик. Рост 94, 94. Баратов Павлян. Экинчи. Вторая переярка по кличке Мото Мото. Мото, мото. Мото, мото. Мото. Тоже Баратов Мавлян, вторая переярка по кличке Мото Мото. Иди, возьми, убери руку. Иди вот туда, Давран, возьми ту баранину. Вообще-то Мото Мото — это самец. Это Глория, значит? 103,5. 103,5. Хороший результат. Камбаров. Камбаров Абдурахман. Статустун баласы. Кочкор по кличке Бойко. Бойко. Статус. Следующий кто? Джусубеков Джанай. 139. Так, 139 килограмм. 139 мол буюрса. 139 килограмм. 139 экен. Сын статуса. Прямой баласы, Прямой баласы. Статустун прямой баласы. 139 пока ушул лидировать этип атат эки тиштен. 139 вес вышел. Пока сейчас лидирующий вес, можно сказать. Метр 1. Метр 1. 101, да? 101 сантиметр. 101. Жакшы экен. Юсупбеков Жанай. Уважаемый жюри, Джусубеков Джанай. Готовится Иманкулов Мирзат готовится. 146. Джусубеков Джанай. 146. Линия, байке. Корабль. Корабль. Джусубеков Джанай, Кочкор по кличке Кайнар. О, могу бас өттү. Кайнар аттуу. Сколько вес? 146. 146 килограмм. Мына лидирующий вес болду. 146 килограмм. Рост? Кайнар. Канча? 96, 96. Росттон деле могу лидировать этип атат буюрса. Год и пять, 1 жаш 5. Внук корабля. Корабльный. Кривоножканын баласы. Иманкулов Мирзат. Кочкор по кличке Балбан. Балбан кайван. 119 119. килограмм. 119 килограмм. Канча? 127. 127. Так, следующий кочкор по кличке Манап. Также Мирзат. По кличке Манап. Вес 127 килограмм. 7 килограмм чыкты. 127 килограмм. Да-да-да, его же. У него три кочкора. Да, Иманкулов Мирзат. Кочкор по кличке Манап. Үч кочкор бар экен байкеники. Мыкты экен. Линия, байке. Айсберг. Айсберг деген. 96. 96 жакшы чыкты. 96. Канча чыкты? 124 чыкты могу байкенин үчүнчү кочкору. И следующий по кличке Жираф кочкор. 124 килограмма. Жираф. То же самое, да. У него жираф. 124 килограмма. Вес 124, рост 97, 97. 97 сантиметр. Кулов. Так, уважаемый жюри, Нуркулов Табылды. Кличкасы барбы? Нету, да, клички? Линия волчка. Линия волчка весі. Канча болду? 133 килограмм. 133 килограмма. Жакшы. Бою мыкты чыгат го буюрса. Жакшы экен. Экстерьер жакшы экен. Линия волчка дейт, мыкты. Арттарын кара. Линия волчка. Волчок. Канча? 96. 96 сантиметров. 96 сантиметр. Азиев Тимур. 115. 115 вес. Ростун чоң болсо. 91,5. 91,5, 91,5. Я всегда с ним здесь. Сразу. Отпусти. Турдиев Ильяс, кочкор по кличке Грозный. Грозный канатынан кочкор. Поправь его. Привези нормально, иди сам. 144. 144 килограмма. Жетпей алды. 144 килограмма. Линия восьмидесятка. 80 линиясы. Пока только аккуратно веди, вот так потихонечку. Вот так держи. Опрокинь. Всё. После Бейбита готовится Иралиев Данияр. Бой экен, мыкты экен. Бой жакшы чыгат го буюрса. Я. Метр. Ровно метр? Метр. Ровно метр, 100 сантиметров. Узун экен. Вот так, вот так, вот так. Потихонечку. 96 сантиметров. 129. Чуть-чуть подождите, сейчас, не торопитесь. 129 болуп. Эралиев Данияр. Эралиев. Нет, это Эралиев Данияр. Эралиев Данияр. Кличка Платон. Платон. Вес 129. 129, 129. 94. Линия ушастик. Рост 94, 94. Асылбеков Илгиз. Байкесинин эки кочкору бар экен. Асылбеков Илгиз. Кочкор по кличке Фидель. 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 Фи, фе, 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 Фидель. Канча болду? Улик, сколько? 129. 129 килограмм. 129. 129 килограмм. Жакшы экен достор. Организатор, у кого ключ от ворот? Аким выехать не может. Ключи от ворот у кого? Где кого? 99. 99 сантиметров. 9. Линия старика. Стариктин линиясы. 124,5. Следующий кочкор, он же Асылбеков Ильгиз, по кличке Луи. Илгиз байкебиздин Луи кайман аттуу кочкор экен, достор. Да, Луи Витон. Второй кочкор его. Вес 124,5. Баубеков Нурлан, Кадыркулов Мурат Байке, жылып коюңуз. И Чекиров Руслан. Ары арга силсей. Луи. Рост измерьте. Жакшы кочкор. Экстерьери жакшы экен, достор, азыр. Боюн көрөбүз. Куйруктары караңыз. Болду. Канча болду? 93. 93. 93. 93. 93 сантиметра. Бул Мурат деген байкенин аты. Байкенин кочкору экен. Кадыркулов Мурат. Кочкор по кличке Барон. Барон. Кличка Барон. 130 ровно. 130 ровно. 130. Линия графа. Линия графа дейт. Канча? 95 сантиметр. Жакшы экен мал. Түстөрүн карагычы. Бул жакка айланып турсун эке. Экстерьер көрсөтүш керек. Руслан байкенде эки кочкор бар. Первый боцман, да? Руся, первый боцман? С половиной. Боцман. Зака. 100,5. Чекиров Руслан. 100,5. Чекиров Руслан, боцман, вес 100,5. Линия. 100,5. 100,5. 100 килограмм 500 грамм. Дос, линиясы? Линия Виконда. Жакшы кеп достор. Экстерьер карагычы. 90. Ровно 90. 90 сантиметр. Экстерьер. 103. 103. 103,5 вес. 103,5. Ошол эле байкеники. Не, 103. 103. Да, 103. Линия Широкого. 92, рост 92, 92 сантиметра. Фамилия какая? Бейшембеков Бекзат. Вес? 132,5. 132,5 килограмм. 32, 132,5. 132. 32,5. Кочкор по кличке Кит. Линия старика. Кит деген стариктин линиясынан экен, достор. Так. 96,5 да. Канча? 96,5. 96,5. 96,5. Половина, 96,5. Экстерьер. Буяка алып келгиле. 115. Линия? Блондиндин баласы экен. Так, второй кочкор по кличке Дельфин. Дельфин экен, каймана. Третий, третий биринчи чыгып алды. А, это акула? Акула деген. Акула. 115 вес. Вес 115. Так, Мына ошол эле байкенин үчүнчү кочкору. Бою? 95 сантиметр. 95 чыкты. 95 сантиметров. Экстерьер. Байкен. Бул байкенин үчүнчү кочкору. 132, байке. 132. Следующий кочкор по кличке Дельфин. Дельфин каймана. Да-да, у него три кочкора. По кличке Дельфин. Вес у нас 96 сантиметр чыкты. Бой? Линия Конора. Самыр или Акниет? Сабыров. Первый Байкен деген кочкор и байке. кличка Акниет. Акниет деген кочкор экен. Линия длинного. Длинный линиясы экен. Покрути, покрути. Да-да-да, давайте, тащите, тащите. Азим, Азим, также. Байке, канча ай мынау? Айлык? 3 ай. 3 айлык экен, трехмесячный. Стариктин линиясы. 94. 94. 94, 94. Друзья, давайте похлопаем. Бою жакшы экен мына. Экстерьер, бияка алып кел. Айланып тур. 90 ровно. 90? 90. Ровно 90, 90. Канча? 90. 90. Ровно 90. Вес 90, рост 90. Бою да 90. Можно придумать кличку 90. Веси да 90. Кадыркулова Бек нету. деген байкебиз экен могу. Нету. Болбеков Алтынбек. 10 килограмм только. Поводок весит. 80,5. 80. 80. 80,5. Сколько? 80,5. 80,5. Кличка? Лимба. Лимба. Кличка Лимба. Линиясычы, дос? Статус. 80,5, кличка Лимба. 89 экен бою, 90 чыкпай калыптыр. 89. Экстерьер. Айлантыр. Все, рахмат. Ол акыркы токту экен буюрса. Кийинкиси Чекиров Руслан. Чекиров Руслан, переярка по кличке Хризантема. Хризантема эле. 79,5. 79,5, 79,5. 79,5 дейт. Тоже Баратов Мавлян. Экинчи. Вторая переярка по кличке Мота Мота. Мота мота. Тоже Баратов Мавлян, вторая переярка по кличке Мото Мото. Иди, возьми, убери руку. Иди вот туда, Давран, возьми ту баранину. Вообще-то Мото Мото — это самец. Это Глория, значит. 103,5. 103,5. Хороший результат. Ошол эле Мавлен байкебиздин Линия восьмидесятка. 80 линиясынан экен, достор. Мыкты экен. Могу росту жакшы болот го дейм. Мавлян байкебиздин экинчи токтулары. Бирөөсү вестен почти азыр астыда турат, рекорд коюп атат буюрса. 103, 103 рост. Канча? 91 рост. Так, вес 91 кило. Подожди, сантиметр, не путайте. Рост. Вес 103,5. Вес 103? Да. Рост 91. Рост 91, 91. Мавлян байкебиздин. Вес 103 килограмм. Жок, жок. Успеков Улан. Успеков Улан байкебиздин экинчи токтусу. Линия кайсы бул? Ботян линиясы. Линия Ботя, да. Ботян кыздарынан. 130 деп салыңыз. 76. 76. 76. Пастбищный. 76 килограмм. Экстерьер жакшы. Кличка есть у них? Первая. Первая. Кличка первая. 90 сантиметр, ровно 90. Хороший результат, похлопаем, друзья. Экстерьер. Так, пастбищное содержание, да? Переярка. Улан байкебиздин экинчи. Опять нету ключ, сейчас придумаем. Вторая, наверное, да? Да, вторая. Канча? 86,5. 86. 86,5, 86,5. Экстерьер. Мыкты экен. Все, веди вот так. Дина, вот так, иди вот так. Тахтыев Нурмухамед. Руку уберите. Тахтыев Нурмухамед. 107,5. 107. 107,5. 107,5. 107, 107,5. 107,5. 87,5. Гулливердин линиясы. 87,5. 87,5 рост. Линия Гулливера. Эй, мондай кылып болот айлантып. Нурик, всем покажите. Давайте похлопаем, Нурик тоже поддержим. Баратов Мавлян. Переярка по кличке Цара. 100. Сколько? Улан, айтчы эртерээк. 124,5. 124,5. 124,5. Друзья, давайте похлопаем. Могу рекордный вес болот азыр. 124,5. Астыда жүрөт мына. 124,5. Мавлян байкебиз. 94. Экстерьер. 94 рост. Айланып кой. Блондин деген. Покажите всем, пройдитесь. 87. Рост 87 сантиметр. 87 сантиметр, 87 сантиметров. Экстерьер. Следующий иш. Вованычтын линиясынан экен, Ишенов Санжарбек байкебиздики экен могу. Ишанов Санжар. Смотрите этот. Вес. Кличек нету, да? Вес так 72. Кличкасы жок. 72. 72. Ростун айтып коюңуз. 86. 86. 86 сантиметр. 86 сантиметров рост. Вот так. Санжар байкебиздики экен. Кличка красный. 66. 66,5. 66,5. Эки тиш. 66 жарым. 83. 83. 83. Эки тиш токтулар, достор. Также Ишанов Санжар. Үч эки тиштерди алып келиптир. 63,5. 63,5. 63 жарым. Вес 63. 63 жарым. 85. Рост 85. Ильяс байкеники экен. Да, на весы, на весы. Баланыкы. Карагылачы, мына маткалар. 80 линиясынан. Турдиев Ильяс по кличке Аврора. Аврора деген. 113. 113. Сколько? 113. 113 килограмм. Эки тиш. 113 килограмм. Линия 80-ка. Линия 80 линиясынан. 92. 92. 92, 92. 92 сантиметра. Теперь экстерьер. Подними, подними. Аврора. Аврора. И вот так пока. Горсов, проведи, покажи. Сейчас, сейчас, сейчас. Сафарка, туда, потихоньку. Так, следующий. Мына ошол эле Ильяс байкеники. Привет. Афродита деген экен. Эки тиштер. Кол жаап койсоңор, сонун маткала кетип атат. Играет. Подожди, подожди. 89. Афродита. 89,5. 89,5. 89 жарым. Кличка Афродита. Следующий кто? Зака. Следующий. Следующий Нурмухамед. Бул деле ошол. Танкера дочь. Экен 80 линиясынан. 80 линиясынан масса мыкты. Лина. Лина. После Нурмухамеда Мавлян. Баев Бакыт дейт. Артыкбаев Бакыт. Бакыт байкебиздики. Покрутите. Клички нету. Линия айсберга. Байке, канча ай? 6 ай. 6 ай, шестимесячный. Так, второе место награждается Успеков Улан. Кочкорик по кличке Дизель. Друзья, давайте похлопаем. Первое место. Денежные призы обязательно всем нашим победителям. Кубок, акчалай сыйлык. Достор, сына деп мобу эки тиш. Итак, первый у нас готовится Таштанов Абдуджабар. Следующий Камбаров Абдурахман после него. Таштанов Абдуджабар. Таштанов Абдужапар деген экен. Эки тиштер булар, Эки тиш. Эки тиштер. Таштанов Абдуджабар. Ярко по кличке Аврора.